Ассаламу алейкум, достор! Ушундай Кореянын машиналарды утилизация кылган жерлердин бирине келдик. Так, бул жерге бир кичинекей запчастька келгенбиз. Мына, сиздерге да тартып, кыскача бөлүшүп кетейин дедим. Ушундай, достор, жүрөгүң ооруйт кыскасы. Бул жанагы Лексустун жаңысы, таанып атасыздарбы, ES 300 гибрид дегендер. Полный уже разбирать этип коюптур, эч нерсеси жок. Аванта, достор, таза экен деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок бул утопленник. Утопленникти сизге көргөзүп коеюн. Мына ушундай болот, суу астынын баары тең. Бул жагын караңыздар, чылкылдаган суу да кыскасы. Ошол, достор, бунун жанагындай коробкасына дагы суу кирип кетиптир. Бул такыр жарабайт, бир гана запчастька кетет. Бизде тамашалап коет: урулгандар борец дейт, сууга түшкөндөр пловец деп коет. Булар борецтер, тигилер пловецтер да. Мына, мисалы үчүн, могу К7, бул дагы жанагындай утопленник, буга да суу кирген. Мынакей, уже кургап калыптыр. Булар дагы жарабайт, достор. Буну, мисалы үчүн, Кыргызстанга салып бер десеңиз, запчасть кылып гана салууга мүмкүн да. Бизден баягы көп сурайт, машина утопленник эмеспи депчи обзор кылганда. Жок, достор, утопленниктер базарга чыкпайт, алар объявленияга чыкпайт, жанагындай салондорго турбайт. Булар сразу утилизацияга чыгат, учеттон чыгарып салат дагы, запчастин запчастька, темирин темирге өткөзүп салышат. Мына, бул урулган грандеурлар экен. Так, бул целый экен, бул жанагындай утопленник, достор. Мынакей, топурак, ичинин баары лай. Ушундай, достор. Запчастьтер боюнча да айта кетейин, запчастьтер салып атабыз. Азыркы учурда мындай кичирээк күзгүлөрдү, так, дагы эмнелер, фараларды салып атабыз, кичинекей руч, кыскасы, самолет менен салууга мүмкүн болгон кичирээк, баягыдай габаритный эмес запчастьтарды салып атабыз. Тез дагы жетет экен, ал бир жумада эле барып калат. Ушундай, достор. Мисалы үчүн, фараңар сынып калган болсо же бир кичинекей тетиктер, күзгүлөр, ручкасы, колодкалар, кыскасы, достор, сала беребиз. Оригинал, оригинал десеңиз оригиналын, жанагындай жаңысын, ушундай разборун десеңиз, разборун салып беребиз. Арзан, достор, мисалы үчүн, Бишкектеги баага салыштырмалуу бир эле арзан. Анан кийинчерээк дагы буюрса, ойдо бар, ушундай контейнер кылып запчастьтарды жөнөтүүгө ниеттенип атабыз. Ошол, достор, портерлер экен. Буларга да суу киргенине суу кирген, урулган урулган. Мына, биякта Туксон экен, достор, ушул капталынан урулган. Ушундай жеңил урулгандар да бар да, буларды да салсак болот Кыргызстангачы, жасап туруп жөнөтүп болот. Астылары да кетип калыптыр, бул аэрбэгди аткан. Булар бир топ эле арзан түшөт. Кааласаңыздар, жазсаңыздар, бааларын да тактап беребиз. Мисалы үчүн, бизге дагы жанагынтип көп жазат да, Дубайдагы машиналар арзан экен го депчи. Дубайдагылар, достор, көрүп атасыздар да, сиздер деле көрүп атасыз, биз деле көрүп атабыз кандай машиналар экен. Ушундай эле машиналар урулган, запчастьтерин коет дагы, жөнөтүп берет. Андайды биз деле кылып беребиз, достор, бирок негизи Кореядагы машиналардын тазаларын издейт да биздин кардарларчы. Анан ошого тазаларын таап берүүгө туура келет. Алар, албетте, достор, кымбатыраак болот. Жакшы машина, таза машина любой жерде кымбат. Бияктар малолитражкалар экен. Мисалы үчүн, бул Спарк дейли. Спарк, мисалы үчүн, эч нерсеси деле бузулбаптыр, жөн гана капот, анан алдыңкы бамперин эле алмаштырып койсо, даяр машина да уже. Ушуну салып жүрсөк болот, мисалы үчүн. Ошондой, достор.